Самара Каримова митингде каза болгон балага бир да саясатчы кресло талашып жаткандар көңүл айткан жок. Бул тууралуу Самара Каримова жеке Instagram баракчасына жазды. Өлгөн өзүнүн шору болуп тур да бул байкуш уулубуз. Митингге барып өлүп калды эле эстеп койгон бир жан жок. Апасына атасына борум оруп турат. Бейишиң болсун жердешим. Зөөкүр ул кыздарыңды кечир. Аллахым бейиштен орун берсин. Бүгүн жерге бериле дуа кылып коюңуздар. Урматтуу элим, ыйлап турам, кайран гана 19 жаш. Бир үйдүн жалгыз уулу экен. Апасынын эси огон, өзүн билбейт дейт. Ким жооп берет? Ким жоопкерчилик алат? Митингге кайра чакыртып элди тукурткандар. Аллахым жазаңарды берсин. Митингге чакырбаган бир да саясатчылар, кресло талашып жаткандар көңүл айткан жок. Жаназага барган жок. Мына булардын чыныгы жүзү. Биз сыйлап, урматтап жүргөндөрдүн чыныгы жүздөрү. Бишкегибиздин абалы кандай болуп калды? Дагы деле токтой элек. Революция демиш болуп шаарды тоногон акмактар. Ак үй эмнеге талкаладыңар? Мүлк кыргыз элиники го. Элдик генерал урматтуу Курсан Асанов, Кыргызстан боюнча коменданттык саат жарыялаңыз сураныч. Көзөмөл кылыңыздар. Бул иштердин артында кимдер турат ойлонолу. Эгемендүүлүгүбүздү жоготуп албайлы. Түндүк түштүк деп карапайым элди бөлбөгүлө саясатчылар. Эл ынтымакта Бишкегим, Ошум, Жалалабад, Чүйүм, Таласым, Ысык көлүм, Нарыным, Баткеним деп жүрөбүз карапайым эл. Ар бир областтан куда сөөк, дос туугандарыбыз бар. Жакшы катташабыз, достошобуз. Саясатчылар силер бөлүнөсүңөр акмактар. Маалымат булагы, аргумент чекит, KG. Жайна Атаканова, Анжеликадай депутаттар керек. Аттансаң колдоп чыгам. Ырчы Анжелика Кайратовага Кыргыздын баатыры намын берүү керек. Мындай демилгени куудулайым Гүлжайна Атаканова соц тармактагы баракчасы аркылуу сунуштады. Ал билдирүүсүндө Анжелика көптөгөн кайрымдуулук иштерин уюштуруп, бул наамга татыктуу болгонун жазган. Сенин жасап жаткан жумуштарыңды көрүп, сендей күчтайым болгум келди. Ак деп айтыш керек. Атты жаман оорук Кыргыз Республикасын каптагандан бери бир күн дагы өзүң үчүн убакыт бөлбөй, кыргыз элим деп күйүп жанып жүрөсүң. Чынын айтканда сага Кыргыздын баатыры деген наам бериш керек. Миңдеген адамдар вирустан коркуп үйүнөн чыкпай жаткан күн да болду. Эмне Анжелика оору тийбей турган жаны темир беле, бирок өз өмүрү коркунучта болсо дагы элим деп тыпылдап жүрүп иштеп жүрөт. Мен бир нерсени баса белгилеп айтат элем. Анжелика миллиондогон адам өмүрүн сактап калганга көпүрө болду. Бул жумушту баштабаса, жасабаса, билбейм дагы канча адам өмүрүн коркунуч келет эле. Анжелика мен депутаттыкка барбайм, жаш кандидаттарды колдойм дептир. Бирок кыргыз элине Анжеликадай эр жүрөк, күчтүү, эч нерседен коркпогон, кыргыздын көйгөйүн чечкен депутаттар керек. Анжелика депутаттыкка аттанса өзүн колдоп чыгам деп жазган куудулайым. Маалымат булагы, репортер чекит, KG. Ырчы Жанната Баялиева, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти. Мен балдарым үчүн жашоону чечтим. Экстримди сүйгөн, эч нерседен коркпогон айым ырчы Жанната Баялиева бул жолу жашоосунда окуялар менен бөлүштү. Мага анын ар бир иши тойдо эмес, чоң сахнада ырдасам дейм деген пикири жакты. Ал эми сизге кайсы пикири жагат болду экен, окуп көрүңүз. Саламатсызбы? Акыркы жарым жыл жалпы элге оор болду окшойт. Сизге да оор болдубу? Саламатчылык. Ооба, дүрбөлөңгө түшүп корккон учурларым болду. Бул убакта кайрымдуулук иштери менен алек болдум. Үй бүлөм, бир туугандарыбыздын атынан жардам бердик. Анан акын Бердибек Жамгырчиевдин Жүрөгүбүз Кыргызстан деген ырын жаздырдым. Мекен тууралуу аябай жакшы ыр, жакында чыгарам деп турам. Көп убактымды көр тирилик менен алып бурушуп, акча тапканга жумшачу экенмин. Карантин учурунда балдарым менен көп убакыт өткөрдүм. Ата-энеме көңүл бурдум. Ойлосом баарыбыз эле көр тирилик менен жүрүп калган окшойбуз. Бул да болсо жараткандын жакын адамдарың менен чогуу күн өткөр деген билдирүүсү болду окшойт. Балдарыңызды жалгыз бой багуу да оор болсо керек. Оор болот. Муну жалгыз бой энелер билет болуш керек. Керек нерсесин алып берип багасың, кем карчысын толуктайсың. Бирок баланын жүрөгүндөгү башка бир кемтикти атанын ордун тилекке каршы толуктай албайт экенбиз. Ажырашуулар азыр көп болуп жатат. Ортодо балдар каралбай, жүрөктөгү өксүк менен чоңоюп жатканы кейтет. Жүрөк ооруйт. Балдарым чоңоюп калышты. Экөө тең студент.
Кызым 18 жашта психолог болом деп окуп жатат. Улум программист адистигинде окууда. Буйруса чоңойтуп алдым. Азыр мага акылын айтып, жөлөк таяк болуп калышты. Кызым кичинекесинде ырдап жүрчү, бирок кийин башка кесипти тандады. Ырчы болуп чыгышыңызга айрымдар балдарыңыздын атасы себепкер болгон дешет. Эгерде тагдыр ага жолуктурбаса деле ырчы болмоксузбу? Мен 9 жашымдан баштап ырдап чыктым. Тайекем Атайбек Бөдөшев, тай жеңем Канике Эралиева менен 9 жашында ата-энемдин уруксаты менен гастролго алып кетишкен. Эсиңерде болсо, мурун байкем, эжем жана мен деген балдар көрсөтүүсү бар эле. Ал бери Бүлдүркөн деген ыр менен башталып аяктоочу. Аны менен ырдачумун. Көп катары келчү. Ошол убакта кичинекей жылдыз болуп калгам. Биринчи жолу чоң сахнага чыкканым эсимде. Алып баруучу менин атымды айткандан кийин сахнага чыгышым керек эле. Кичинекеймин да сүрдөп чыга албай турсам, аркамдан ырчы Шахризада Аскарова эже келип, түртүп жиберсе, чуркап чыгып кетип жатмаймынбы? Ошентип чыгып ырдагам. Кийин эң мыкты режиссер менен аларга клип тарттык. Мектепти бүтүрүп Бибисара Бейшанелиева атындагы искусство институтуна тапшырып окуп калдым. Мен өзүмдүн талантымдын күчү менен ырчы болгом. Талантым болбосо эл аралык фестивалдарга барбайт элем. 15 өлкөдө кыргыз элинин атын таанытып жүрдүм. Негизи эле биздин учурда чыныгы таланттар тандалчу. Азыр стилин оңдоп, кооз кийинтип, боентуп койсо эле ырчы болуп жатышпайбы? Биздин учурда андай нерсе элге өтчү эмес. Жандуу үн менен ырдачыбыз. Азыр деле жандуу ырдагандан рахат алам. Ырчылар фестивалдарга, гастролдорго чыкпай той менен чектелип калышты деген ойго кошуласызбы? Башка мамлекеттерде ырчылардын чыгармачылык менен алек болушу шарт түзүлгөн. Бизде болсо каражатты тойдон таап калышты. Эгерде шарт түзүлсө, ар бир ырчы чоң сахнага чыгып ырдаганды кааламак. Бул ырчылар үчүн бакыт. Анткени ошончо көрүүчү сен үчүн келип, сени карап олтурат. Ал эми той арга жоктун иши. Ал жерде үнүң ачылбайт, рахат ала албайсың. Сен ырдап жатсаң, башкалар тамак жеп олтурушат. Тойду ырдап үй бүлөнү багыш керек. Бирок ырчынын жан дүйнөсү чоң сахна деп турат. Балдарыңыз чоңоюп калыптыр. Жеке жашооңузду ойлогонго убакыт келди деп ойлойсузбу? Мен балдарыма жакшы билим берүүгө, турмуштарын бир нукка салганга жардам беришим керек. Өзүм тууралуу ойлонбойм деле. Экинчи планда деп коюшат го, бирок жеке жашоом экинчи планда да жок. Алар өз турмушу менен кеткенде жашоону ойлойм дейсизби? Кеч болуп калбайбы? Билбейм. Бул жашоону жаңы барактан баштагандан коркубу же балдар үчүн кармандыкпы? Коркуу деле эмес го, даяр эмесмин, курмандык деле эмес. Болгону мен балдарым үчүн жашайм деп чечтим. Өтө баласакмын. Балдарыңыздын башка жашооңузда эмне бар? Хоббиңиз барбы? Мен тамак жасаганды аябай жакшы көрөм. Торт, таттууларды жасагандан рахат алам. Анан үйдө аз эле болсо бир нерсе сонун кылып тамак жасап коюум бар. Андан тышкары спорттун экстремалдык түрүн жакшы көрөм. Парашюттун секиргенди, кышында лыжа тепкенди, ат чапканды жакшы көрөм. Эсиңерде болсо 2009-жылы Жылдыздар манежда аттуу долбоордо биринчиликти албадым беле. Эң оор трюктарды без страховки жасагам. Ат үстүндөгү трюктарды жасаган жигитовкада да эң жогорку бал алгам. Жашоодо мына ушундай нерселер бар. Негизи мен жашап өткөн ар бир күнүмө шүгүрдейм. Кыялымдагы ырчы болдум. Балдарым сүйүүдөн жаралды. Жакындарым, ата-энем аман эсен. Эч нерсеге өкүнбөйм. Ажырашып кеткенден кийин бардык аялдарда эле стресс болгом. Бирок 2 бала мага жөлөк болушту. Эч кимден укпаган акыл-насаатты балдарым айтышты. Стресстен ушул 2 балам чыгарды. Алар үчүн орундан туруп турмуш менен күрөшүүгө бел байладым. 3 жакшы сапатыңызды айтып берсеңиз. Ак көңүл, ачык айрым, токтоомун. Оңдай албай жүргөн сапатыңыз барбы? Сезимталмын, жаралуумун, ишенчекмин. Күчтүү болуңуз, маегиңизге рахмат. Маалымат булагы, Суперчекит, KG.